Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын мобилдик батальонунун кызматкерлери Патриса Лумумба көчөсүндө белгисиз адам жатат деген маалыматты текшерүү үчүн келишти. 733 аларга. Ө, байке. Ө, байке. Тура, карачы, каяка жатып калдың. 2, 19. Айтылган маалымат аныкталып, жаандан кийинки көлчүктүн үстүндө ташты жазданып жаткан жашы 50-55 жаштардагы белгисиз адамды таттуу уйкусунан ойготушат. 578. Тур, байке, каяка жатасыз? Караңызчы, бак. Тур, байке. Карачы, лайга жатып алыптырсыз. Тур. Кел. Мындай кылалы, байке. Жаракаты жок беле эч жагында? Жаракаты. Кана, бети башыңыз жарылган эмеспи, байке? Эч ким урган жокпу? Каяктан ичип келатасыз? Үйүңүз каякта? Кайсы Я, жакта байке. жашайсыз? Атыңыз ким, байке? Атыңыз ким, байке? Биз Сизге милициядан жардам болобуз. берейин деп келдик, байке. Мобильный Атыңыз ким? батальондон болосуз, апай. Муну чечиңиз, байке, баттак болуп калып, караңызчы, суу өтүп атат сизге. Я, муну чечиңиз. Чечсеңиз. Ачып эле койбойсузбу? 761 аларга. Ал кургагараак жерге чыгарылып, үйүнө жеткирип коюу үчүн жашаган дарегин сураганда, бутуна тура албай, акыл эси көзөмөлдөн чыгып кеткиче спирт ичимдигин ичкен адам оңчулуктуу маалыматтарды айта алган жок. Тартип сакчылары анын чөнтөк телефонундагы жакын адамдарынын номерлерине чалып атып гана туугандарын таап, ошолорго жеткирип бермей болушат. Адресиңизди айтпайсызбы? 29 96. Квартирабы? Эме, этажный домбу? Же жер үйбү? Милициядан, милициядан. Байке, улайсыз. Ой, тынччылыгыра, байке, кичине мас болуп калыптыр, үйүнө жете албай калыптыр, үйүнө жеткирип коелу деп. Кудай бергендин бир дети талаа жагында жатып калыптыр, байке. Тирүү. Эмени, багажникти ачпайсыңбы? Өзү автошколада иштейсизби? Түшүп калбаңыз. О, свитерди мындай кылалы. Чечпей, чечпей, баттак болот, байке. Үйгө жеткиребиз, аксакал. Үйгө жеткиребиз. Ушул сизди ушундай даражага жеткирип атат, аксакал, э? Жок. Байке, үйүңүзгө жеткирет, отура бериңиз. Булар таптык, маалымат такталды. Азыр туугандары келет, туугандарына салып беребиз. Сиз кандай кабыл алдыңыз? Туугандарына салып бергенден кийинчи салса. Эң байланыштык энеңиз менен. Бу байкенин иниси болосуз, а? Байке эмеде, Патриса Лумумба Профсоюзный көчөсүнүн кесилишинде жана эмеде жатып калыптыр, балчыкта. Мусор жок, мас. Ошо мындай дене башчысы. А, дене башчысы, байке. Ушундай экен. Ооба, фильтри бар экен. Курткасы бар биякта. Кел, отуруп, байке, сатыш берели. А, байке. Отуруп, бияка түшөсүз. 933 аларга. Батальончулар мас адамды жакын тууганы менен жолуктуруучу дарекке жеткирип, андан ары жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүгүнүн кызматкерлери жардамга чакырган тарапты көздөй багыт алды. Келиңиз, бияка отуруңуз, эжеке. Сизге жакшы жакшылыктан сурап атабыз. Келиңиз, машина. Айтылган дарекке жетип барганыбызда бул айдоочу жол сакчыларына моюн бербей, чуу салып жатыптыр. Сизге ичип алганыңызды тастыктап беребиз. Отуруп коюңуз. Ичкен жокмун. Ичкен жоксуз, отуруп коюңуз анда. Отурам. Хорошо, кел, ким жардам бар, эме кылып Бергиле. Хорошо, плюс жүрүңүз. Алдына. Отуруңуз. Отурбайм энди. Ой, эже, бияка отурасыз, сиз бияка отуруңуз. Сиздин машинаңыз, эжеке. Отурбайм. Ой, эжеке, сиздин машинаңыз. Ой, эже, бияка отуруп коюңуз, мен сизден суранып атам. Отурбайм деп. Эме кылыңыз, келиңиз, ким жардам бар. Я туда сяду, не буду здесь сидеть. А почему я должна здесь сидеть? Сиз автоунааны мас болуп башкарып жүргөн үчүн сизди токтотуп атабыз. Отуруңуз бияка. Успокойся, они свою работу делают, успокойся. Ой, эже, отуруп Мен коюңуз. за рулем там, мен вообще не. Ой, за рулем кантип ичип алсаңыз, кантип болот, эже, өзүңүз ойлонсоңуз. Ичкен жокмун мен. Мен азыр сизди наркологиядан өткөрөм. Ичкен жокмун. Хорошо, макул. Сокпоңуз мени. Сен жынга тийип атасың сен. Жинге тийген ал эмес, эже, ал андай болбойт жинге. Отурбайм. Ой, сөгүнбөңүз, эже, уят болот андай нерсе. Жибек жолу менен западный направление кетип бараткан жеринен токтоттук. Токтоткон учурда эч кандай айдоочу адам, аял киши экен. Азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар. На 8 марта так делали. На 8 марта. Айдоочу адам мас абалында экен. Мына биякта тастыктоочу адамдар да бар. Тозгон учурда эч кандай машинесин токтотпой башкарып кеткен себебинен аркасынан келип токтоттук. Токтоткон учурда азыр биз бул эжени наркологиядан алып барып өткөрөбүз, анан стоянкага барабыз. Мастыкка шектелген айдоочу айымдын унаасын жол сакчысы башкарып, андан ары наркологиялык борборду көздөй жөнөйт. Ал бууттанган аял жолдо баратып, чылым тартканды каалап жатам деп, бирде ширеңке таап бергиле деп жол сакчысына эркелесе, бирде баштыгымдагы жаңгактарым кайда калган деп курбусун убайымга салып баратты. 20 лет мен таможня кормить этип жүргөнүмө 20 лет. Койчу, алтышка, сестренка, успокойся. Гаишниктер келип мне: да, где мои сигареты? Останови машину. Венера, успокойся. Сигареты. Мен айдап баратам. Ты не имеешь права мне сигареты не давать. Сиз отуруңуз, эже. Токто давай. Эже, акырын ал, рульде баратат, акырын. Спичка бер анда. Спичка менде эмес, мен тамаки чекпейм. Эмнеге чекпейсиң анда? Эмне жигит болуп жүрөсүң сен? Сигарет чекпесең. Останови вон здесь где-нибудь. Токтоп бер мага сигарет алып, это, спичку. Где мои орехи? Я все собрала у меня. Нету моих орехов. Если мои орехи нету, я вас убью. Не матерись, пожалуйста. Какое имеете право вы вообще мои? Орехи где У мои? меня, говорю, орехи, успокойся. Орехи отдай мне, сейчас пусть они со мной будут. Цело невредимое. Не, дай сотку мне, сотку мою. Мою сотку дай. Уланга звондайын, Тахир келе ма, келмей ма? Келет, келет, я позвонила всем. Я же поехала же, этот, что ты, блин, магазин же обещал же. И барбай эле койсоң, я же тебе сказала, давай, на выходные не Не, надо. пускай спичку мне дадут, я покурю и потом пойдем, блин, куда надо. Все, пожалуйста, Венера, мы сейчас в И отдел вообще поехали. никуда не пойду. Давай, не ругайся, это закон, это они Нет, свою дайте работу мне делают. спички, и я потом. Давай, не ругайся, не матерись, пожалуйста. Жүрүңүз, эже. Не пойду никуда я. Тастыктап коелу, ичип алгансыз. Жүрүңүз, ичкен жоксузбу? Ичкен жокмун. Жүрүңүз, ошо Мен тактап ичкен жок. Сен тактап кой. Жүрүңүз, сен. Венера эже. Ичкенимди доказать эт. Хорошо, хорошо, автоунаадан түшүп койсоңуз, Венера эже, бияка. Түшпөйм мен, эмнеге Венера түшөт эже экен? келбейсизби? Давайте сюда, пускай придет. Жок, ал анда болбойт, эже. Пускай сюда придет жерде и докажет, андай что жок, я эже. пьяная, я не пьяная. Хорошо, макул, бияка өтүп койсоңуз. Я нарушила, я от вас убежала, ладно. Всё. Я вас не видела. Я Всё, поэтому хорошо, знаю. отуруп коюңуз. Нет, Жүрүңүз, Венера эже. нормально. Венера эже, сиз түшпөсөңүз, азыр биз күч колдонобуз, Венера эже. Түшүп коюңуз жакшы. Барбай, Жок, Венера эже, кел. Барбай, ты сказала, что Тахир приедет? Ну едет же, я же что? Не поеду я никуда. Көрүп атасыздар, өз баш ийбей бул аял киши жакшынакай түшүндүрүү иштери менен түшүндүрүп атабыз. Эч кандай мыйзамга баш ийбей атат. Ошонун себебинде биз бул эжени азыр күч колдонууга кичине эме кылабыз. Абалын көрүп атасыңар өзүңүздөр, баш ийбей атат. Хорошо, эжеке, келиңиз, түшүп коюңуз. Венера эже, радио өтөбүз, кел, келиңиз. Түшүп коюңуз. Я вообще не пила. А за какой? Хорошо. А что, вы докажете, что ли, что я пила, что ли? Венера эже, хорошо. А Наркология. почему вы меня за руки вытаскиваете? За что вы меня за руки Мен, вытаскиваете? эжеке, сизге айтып атам, өтүп коюңуз. За какой это вы меня вытаскиваете? За что вы меня вытаскиваете? Венера, я с тобой, успокойся. Хорошо, түшүп коюңуз. Вот. Моя. Принеси мою сумку здесь. Успокойся, Венера, я здесь, все нормально. Да мне все равно, я не пила, понятно? Не пила, Не хорошо, пила. садитесь. Здравствуйте. Так, а что ты? Где твой Таня? Там закрывайте входную дверь, пожалуйста. Чолпан. Чулпан, ну давай по-быстрому. Жака үйдө. Мастыкты текшерүүчү бөлмөдөн нарколог сунган түтүкчөнү ооз учу менен болоор болбос үйлөп, толук текшерилүүдөн баш тартып коет. Бирок ал жайдын кызматкерлери анын алкоголдук ичимдигин ичкендигин аралыктан келген спирттин жыты менен эле аныктап, айдоочуга карата мас деген тыянагын чыгарып беришкен. Алган жокмун. Денең көрсөтчү. Денең көрсөт. Биякта карап коебуз. Трезвая, нормальная женщина, чё? И запах на расстоянии. Ну, конечно, если сейчас только выпила, и, по-моему, вы меня снимаете. Агрессивный возбужденияларды өзүңөр коесуңар. Имейте в виду, ладно? Үстүнө алдык, барып тастыктадык. Болду. Ичип алыптыр эже. Азыр убактылуу токтотуп калып барсаңыз, масаласы. Что мне сотку сразу не дала? Жүрүңүз, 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 мен айтайын. Барбайм! Неге барбайсыз? Барбайм. Машинаңызды стоянкага коебуз, жүрүңүз. Свою дверь мне машинаны ставила. Законный түрдө. Балдар, машинанын килти кайсы жерде? Кимде? Эмне, менде ключ. Сиздеби? Документтери кайда? Мына документтер, мына менде бар. Так, телефон. Телефону өзүндө. Тигине колунда кармап турат тиги. Өзүнүн колунда. Венера, все, у тебя все на месте? Все, мына. Сен алып. Алып быстро спичка. Венера эже, жөнүсүз, мен айдаганга мишер деп атпайсызбы? А сен эмнеге менин машинамды айдайсың вообще, айдабайсың? Сен менин машинамды айдабайсың. Сиз убакыт Венера, пожалуйста, успокойся. Эметип атасыз. Они свою работу делают. Койчу, Венера, успокойся, пожалуйста. Айдабайсың. Айдабайсың. Венера эже, отуруңуз, түз. Айдабайсың. Камерага түшүп, Венера эже, бар. Ай, эже. Түшө берейин. Камерадан коркпойм мен. Бер. Венера эже, хорошо деп атпаймынбы? Күчүңдү бересиң. Хорошо, берем, берем. Хорошо. Бер күчүңдү. Колумду коюп коюңуз. Венера эже, мына машина дейм. Болду, эми татынакай отуруп бересиң. Где спички? Азыр, азыр. Ты закрой свою камеру. Мастыгы аныкталган айдоочу жол катар баягы ширеңке таап бергиле деген маселесин кайрадан козгоп, руль башкарып бараткан жол сакчысына тоскоолдук жаратып, жулкуна баштайт. Арткы орундукта бараткан курбусу анын колдорун кармап, тынчтандырып, жоошутуп баратты. Камераны. Өчүрсүн камераны. Ой, эже, нормально. Өчүрсүн Хорошо, камераны. макул. Хорошо, макул. Венера, Пускай выключает камера камеру. жок, Венера, это фара. Менде. Пускай выключи. Өчүр дедим. Эмнени? Токто деп атам. Останови здесь, а! Магазин жок болот азыр. Каяктан Токто. токтойм, а, эже, каяктан токтойм? Ты детей подумай! Токто деп атам! Эльмира, помоги! Как я буду помогать? Ты интересная такая. Они же тебя не бьют. Жибер! Венера, алтышка, балдарыңды ойлочу. Ты про детей подумай. Венера, Я просто их прошу. под аварию попадем. Токто деп Он за Токто! Азыр, азыр. Я не знала, что до такой степени ты психопаткаңды билген эмесиң. Успокойся. Кого я сама Өзүң виновата. кетип калдың го үн чыкпай эле. Мы Виновата за то, что я вас люблю. Жыйынтыгында айдоочу айымга карата административдик протокол түзүлүп, унаасы айып төлөп токтотуучу жайына коюлган. Адмет, парковкага койдуңбу? Парковкага койдуң. Ал эми бул Honda Фиттин айдоочусун инспекторлор токтоткон маалда ал мастыкка шектелгендиктен, наркологиялык борборду көздөй алып бармак болушат. Бирок айдоочу менен салондо бараткан жүргүнчүсү жол сакчыларына тоскоолдук жараткандыгы үчүн кошумча күчтөр чакыртылган. Байке. Эй, кийбеши машинаны. Э, мындай алып кой эми, эй, ключ. Жок, чыгарбайм. Ачык чыгар, ачык чыгар. Ачык чыгар. Чыгар ачык, чыгар ачыкты. Чыгар ачыкты. Документин издей. Жок. Зажигание ач. Жакпа муну. Жок, болду эми, суроону айтып атпайбы, отуруп койгон адилет. Байке, камераң жараңды өчүрүп койчу, камераңа. Сотрудниктер чисто, сотрудниктер азыр. Э, тартканың деле пайда жок, эркекче айтып атам. Эмне болду? Үйгө жеткизип коюшту атам. Эмне, стоянка айдап атасың байке? Ооба. Ошол жерге келеби? Айдабай тур да аяка. Ызырынган жигиттин ФИТин инспектор башкарып, болжогон даректи көздөй баратканда, айдоочусу жүрүп бараткан унаанын эшигин ачып, салондон түшө качуу аракеттерин көрөт. Эй, биринчи взводный командир взвод. Болот. Болду, хорошо, отур. Отчикага чыгып, инсан. Камера тартсаң, тартсаң. Эки үч инспектор эптеп жатып, жинденген айдоочуну салонго отургузуп, бир аз жүргөндө кайрадан унаадан секирүүгө аракеттенген. Анын мындай жоругу кайра кайра кайталана бергендиктен, унаасы дароо эле айып төлөөчү жайды көздөй бурулуп, короонун ичине токтотулган. Секире албай 9 жетпейт. Адилет. Калкала салдык эле. Арт колду. Арт колду эмес. Сен погону, мен деле погону. Кармоо, погон. Кармоо дейт. Адилет, өзүң кармачы. Мени мен айткан жок, сенин погон менен күчүү Мен деп дагы атам. жолу айтып атам, хорошо. Сен погон менен күчүү. Адилет, өзүңдү карман мен, Адилет. Өзүң карман, болду, карман. Инспекторлорго карата ороңдогон Адилет аттуу айдоочу «Менин погонум силердикине караганда жогору турат, мен азыр эмгек өргүүсүндөмүн» деп өзүн орган тарапта иштей тургандыгын айтканы менен, эч кандай тастыктоочу документин көрсөтө алган эмес. Ал арада таанышына телефон чалып, административдик жазадан кутулууну эңсеп жатты. Алло. Тартпай эле койчу, байке. Эме болуп кетпейсиң. Эмелерби жана? Ютубка чыгарып койсоң, алмайсың. Э, байке. Нормально турду, эшик. Жок, ютубка мен деле ютубка, мен деле каналым бар, мен де. Э, байке, азыр кое бербейсиңер. Жок, мен үйгө тойдон үйгө кеткам. Короче, Болот байке ошо менен кетти. Кечирип койсоң, давай. Hadi кет. Тартпаган ба, тартпаган. Биз коербуз. Биз коерам, Бизге кыртпайсыз тартпаган. Коерулер, жаш бала эмесмин. Эки баланын атасымын. Айдоочунун унаасы убактылуу токтотулуп, өзү мастыкты тастыктоочу жайды көздөй алынып барылмакчы болгондо да, караманча каршылык көрсөткөн жигит «Машинамды алдыңарбы, эми мени кое беришиңер керек» деп кыр көрсөтүп жатты. Саламатсыз беле? Биякта правонарушение болуп атат. Гол жерге правонарушение. Мен досумду кыйнап алдым, машинеге кыйнап калып атам. Тазалайм, талаш болду. ГАИлер. ГАИнин инспектору бар. Түшүнгөн жокмун. Карап тур эме. Жөн эле. Эмне дейм? Отурсун анда нормально. Отурсун, базар жок. Бирок жерге жатып алчы. Отурбайсың, жаш бала. Жерге жыкпагыла. Ошентип, айдоочу менен алышкан инспекторлор аягында аны унаага күчтөп салышып, наркологиялык борборго алып келишет. Жанатан бери мыйзам талаптарына моюн сунбаган жигитти ал жайдан унаадан түшүрбөй эле наркологдорду сыртка чакырып чыгып, мастыгын тастыкташкан. Здравствуйте. В машине можете проверить? Что, не в состоянии? Да, буянит. Пойдем. Пойдемте. Кто тут буянит у нас? Ну-ка рассказывай, что пил? Что пил, расскажи, парень. Здравствуйте. Водку. Здравствуйте. Что хулиганишь? Ну, никто не хулиганит здесь. Жас көлөгүн. Раскорочный Алтынов, фамилияң ким? Чы. Бекоев. Болгон айтам. Өзүңө жеңил болот эми. Ыйлап эле айта бересиз. Эмне болду эле? Артымдан туруп алгам. Каяктан? Машина эдим. Эки машина эдим, үч машина эдим. Кайсы райондон? Туңгуч. Мобилдик батальондун кызматкерлери милиция бөлүмүнө унаалардын аккумуляторлорун уурдоого шектелген жигитти кармап келишти. Алардын айтымында, шектүү ошол түнү Туңгуч кичи район тарапта кабат үйлөрдүн короосунда токтоп турган үч унаанын аккумуляторлорун чечип, уурдап бараткан маалда күбөлөр тарабынан колго түшүрүлгөн. 2 күн мурун өзүмдүн үйүнүн астымдагы Passat үлгүсүндөгү машиненен аккумулятор жоготконмун, уурдап кетишкен. Андан кийин мен ошол жаан жааган күндөр келет экен, ошондо мен аңдып тургам. Атайын ушулар бүгүн түнөбөй күтүп олтурганмын. Мен специально ошо ачууланып, канча двордо 2 күн мурун коштон уурдаткан. Ошонун баарына ачууланып, анан буларды бир аңдып олтуруп кармайын деп кармадым эле. Анан коштон ачалап койдум экөө эле, анан булар кайра ошо койгон жерин байкап калып, ошол жерге келгенде кармап алдык. А эмне максатта алдыңыз ал аккумуляторду? Окуунун контрактын төлөйм. Кайсыда окуйсуз? Туңгучта, 18 лицей. Могуну экөө Passat'тан, могу эмеден болуш керек дейт. Эме. Могу экөө Passat'тан. Passat'та эмне, эки аккумулятор турабы экен, э? Могу Мерстен, жок, жана бир эме машина бар. Девяткага окшогон бир машина бар. Ошондон. Анан могулар эмеден эки Passat'тан үч машина. Жаныңызда шериктериңиз бар беле? Бирөө бар болчу. Ал кайда кетти? Кетип калды. Тааныйсызбы аны? Тааныйм. Аты жөнү ким анын? Азырет. Сиз менен группалашпы? Классташ. Ал жокпу азыр, э, тиги үчүнчү киши, экинчи киши? Жок. Качып кеткен, э? Качып кетти да. А машина, жабылып турган машиналарды кантип ачтыңыз? Ачык эми арты. Passat'тар ачык болот экен, ооба экен. Passat'та эки аккумулятор бар бекен, э? Жок, эки Passat. Үчүнчүсү кандай машина, марка? Билбейм. Мерспи же жана девятка окшогон эме Мерс болуш керек. Каршылык көрсөтүп качтыңызбы эмне? Качкан эле жокмун, барат жерде кармашты. Тиги дос балам качып кетти. Каршылык көргөн жокмун, байке. Просто бүгүн эле чыгып, ойдо да жок болчу. Перчатки. Үч. Атайын даярданып чыктыңызбы уурулук жасоо үчүн? Бүгүн эле чыккан, байке. Шектүүнү бөлүмгө алып кирип, өздүгүн тактап, керектүү кагаздар толтурулгандан кийин тартип сакчылары аны унаага отургузуп, кайрадан кылмыш катталган даректи көздөй багыт алышты. Себеби аккумуляторлорун уурдаткан тургундарды таап, алардан арыз алуу керек эле. Окуусунун контрактын төлөө үчүн уурулукка барган 20 жаштагы Орозобек Мухаммедовдун айтымында, Азирет аттуу досу экөө ушул түнү Мерседес, Passat жана Nissan үлгүлөрүндөгү унаалардын аккумуляторлорун чечип алышкан. Астын кантип ачтыңыз? А, бияк ачык экен. Экинчи машина кайсы экен? Номер жок экен. Экинчи жакта, байке. Багаж ачык экен, э? Багаж караган жокмун, байке. Тиги дос балам бирди ачты. Бул машинаныбы? Машина кантип кошту? Үчүнчү жак. Муну артын кантип ачтыңыз? Көрсөтсөңүз муну. Ачкан жокмун, байке. Ким ачты муну? Колумда тийип, караган жокмун, тиякта отурдум. Ким ачты ошондо Колумда муну? тийген жок. Берки дос балам ошо. Аты ким эле анын? Азырет. Анан тепкилеп салышты. Башка тиги. Кимдер тепкиледи? Же эки байке. Эки таксырбы? Биринчи кайсы машиненикин алгансыңар? Биринчи деген жана Пассаттыкын. Могу машина болуш керек. Ого, Нисанбы? Ушул машина. Буну кантип ачтыңыз? Билбейм, я досум карап коюптур да. Иә. Карап коюптур. Карап коюптурбу? Кандай карап коюптур? Ачып дайындап коюптурбу? Жок, ачык дайындап эмес. Ачык экен, киргизип коюптур. Ошол жака эле келип. Шектүү адам кармалып, далил буюмдар аны менен кошо табылганы менен, дале болсо жабырлануучулар жок болуп жатты. Сааттын жебеси таңкы 5ти көрсөтүп, көпчүлүк шаар тургундары таттуу уйкуда жатышкан маал. Кабат үйлөрдүн алдында жүздөгөн унаалар токтоп турат. Мобилдик батальондун ошол смендеги саркери да окуя катталган аймакка өзү келип, кошумча экипаждар чакыртылып, жабырлануучуларды издеп табуу иштерин башташты. Passat 6341, чья машина? Аккумулятор у вас украли. Passat 6341 кимдики? Таңга маал 5тер чамасында биздин кызматкерлер кызмат өтөп жүргөн учурда шектүү жаранды кармашкан. Анын жанынан үч автоунаанын аккумулятору чыккан. Сураштырып териштире келгенде, ал аккумуляторлорду автоунаадан уурдаганын айтып, ошо автоунааларды көрсөтүп берди. Азыр ушул жерден автоунаалардын ээсин издөө иштери жүрүп жатат. Ээсин таап, арыз алып, тергөөгө өткөрүп бергенге. Таңга маал болуп, элдер баары уйкуда жатканына байланыштуу тогуз кызматкерди киргиздик. Азыр ар биринин үй эшиктерин такылдатып издеп атышат. Жарандардан алдын ала кечирим сурайбыз. Мерседес автоунаасынын ээси 448. Тез аранын ичинде машинаңыз коюңуз. Внимание! Внимание! Водитель автомашины Мерседес. Салам алейкум. Биздин автоунаабыздын аккумуляторун уурдап кетишти. Уурдап бараткан жеринен кармалды. Алейкум. Ачып карап көрсөңүз. Каягынан ачып бер? Айтым боюнча, арткы эшик ачык экен да. Тааныйсыз да, э? А тиякта беш алты аккумулятор болуп атат да, просто. Сиз таанышып отурсуз. Сизди бияктан издегенибизге бир сааттай болуп калды. Машинаңыз панелинде болуп жатыптыр. Ошол аркылуу номериңизди таптык. Единица салган турбайсызбы? Пассаттын ээси сизби? Сиздин аккумуляторуңузду уурдап кеткен адамдар кармалды. Азыр барып арыз жазып, аккумуляторуңузду алып кетиңиз. Сизди дагы бир сааттай издедик, жок. Анан Мир таксиде иштейт турбайсызбы? Ошол жака чалып, оператордон номериңизди алдык. Жүрүңүз, туруп. Ачып карап туруңуз. Жок, тема. Жок, э? Жүрүңүз. Мерседес менен Пассаттын айдоочусу издөө иштеринин натыйжасында окуя болгон жерге келишип, уурдалган буюмдарын өз көздөрү менен көрүштү. Бир гана Ниссандын айдоочусунун телефонун таап, аны чакыртуудан майнап чыккан эмес. Бирок анын ээси эртеси күнү милиция бөлүмүнө келип, жабырлануучу катары арыз жазганы маалым болду. Окуянын жыйынтыгы боюнча айта турган болсок, милициядагы өздүк булактардын айтымында, ошол күнкү окуяга катышы бар болушу мүмкүн делинген жигиттердин тобу кармалган. Учурда кармалгандар 10дон ашык жогорудагыдай уурлук фактыларын жасагандары ашкереленип, иликтөө иштери жүрүп жатат.